Assalamu alaikum, Оштурак чай каналы кандайсыздар жастарбы? Бүгін 23 май 2025 жыл. Бүгін біз сіздерге Ош шаарыбыздын Жакшы районунда жайгашкан Карагал курулуш компаниясы ургандоомдун тех паспорттары коммуникациясы бардыгы центральный болгон, отопление, газ, суу, свет жайгашкан жерде өтө сонун болгон, бышкан кыштан салынган. Bir bölмөлүү 56 квадрат болгон 8 этаждан ремонтторго берилген квартира тууралуу маалымат бермекчибиз. Азыр биз ушул Карагай курулуш компания курган домдордун доорунун алдында турабыз. Бул жерде балдар ойногону, бул жагында балдар аянтчалары, спорт менен заниматься эткен мини полялары, тренажерлорду андан тышкары бул жерде дем алып, мынтип отурганы. Условиялар, шарттары жакшы жайгашкан. Анан эң негизги компаниянын репутациясы өтө жакшы. Себеби убадага туруп, убактысында бүтүрүп берди, тех паспортун берди. Домдун фасады, ишналар баягындай жарым жартылай эмес, толугу менен бүткөн. Келсеңиздер, мындай көңүлүңүз көтөрүлөт бул жерден. Андай эмесе, сиздерге келүү дарегин айтып өтсөк, сиздер келечек Масалиево көчөдөн Вешовой Ошск район тараптан келген болсоңуздар, ушул ХБК келгениңиздерде жолдун оң тарабында Ош электро же Бакай банктарын ээрдире аласыздар. Ошону өткөнүңүздөрдө Айыл банкка жетпей оңго буруласыздар. Ушул Авицина көчөсү аталат. Бул жактан Карас тараптан келген болсоңуздар, солго бурулуп, бир 300 метр жүргөнүңүздөрдө Карагай курулуш компаниясы ургандоомдор данектей болуп тизилип турат. 8 этажга да чыгып келдик. Ушу сапаттуу мындай бронированный эшиктери коюлган. Ушул бронированный эшиктен киргениңиздерде 56 жарым болгон 2 бөлмөлүү студия 2 бөлмөлүү квартирабызга киресиздер. Бул жак коридор. Коридорлорго кенен себеби эс бизге маалымат берди. Киргениңиздерде бул жерге ушундай 70 сантиметрлик гардеробный шкаф жасаймын деген эле. Кокус алып, планировкасын өзгөртсөңүздөр деле толук болот. Бул жак жуунуп тарамчу бөлмөсү. Сантехника иштери бүткөн, полдоруна мындай стяжка, карашыбак, электромонтаж иштери, газдын турбалары бардыгы бүткөн. Бул жак ажаткана. Негизинен бул ажаткана менен жуунуп тарамчу бөлмөнү планировкалык бир кылсаңыздар болот. Андан кийинки бул биринчи спальный бөлмөсү. Спальный бөлмө терезе тарабы дагы мындай күнгөй бетте карап турат. Күнгөй бетте бул жакта мындай гардеробный шкафтын местасы. Бул биринчи бөлмөсү. Өзү студия 2 бөлмө деп айтылат. Бул эшиктен киргениңиздерде ашкана. Ашкана бөлмөсү, сантехника иштери, газдын учеткичтери бардыгы коюлган. Бул жагы мындай кенен ашкана бөлмө. Бирок деген сөз, бирок эгер алып сиздер буну планировканы өзгөртсөңүздөр деле толук болот. Бирок планировкасы жакшы. Мисалы мына жерден бөлүп, бул жерге эшик койсоңуздар, бул жагда бир жатак бөлмө болот. Бул жакты ашкана кылып коесуздар, бирок вытяжканын кымбатынан коюшуңуздар керек. Себеби баягы 5-10 миң сом вытяжка эмес, чоңураак койсоңуздар, ошо тамак аш жасаганыңыздарда жытты сора турган, ошондо расчетун алыш керек. Негизинен планировкасы жакшы. Эчтекен өзгөртпөй эле ушул жерден эле гипса картон менен төссөңүздөр, ошондо өз бизге 2 бөлмөлүү болуп калат. Себеби 2 бөлмөнү 1 бөлмөнүн баасында издеген адамдар болуп калат да, себеби алып бул жакты бөлүп, бул жагында өздөрү жатса, наркы бөлмөдө бала чакасы жатса, бул жакта сартан кечке тамак кылбайт, кечке ошондо турат беле деген суроо жаралат да. Тамакты даярдайт, ушул жерде ичишет, кайра